Аксакал, Оу. канча жаштасыз? Айтпайм. Айтпайсыз. Аксакал, азыркы Жетимиш экен да? жакшы бир сонун сөз айттыңыз, ошону бир кайталап койсоңуз. Майли, мындай экен да, айланайын. Мына жети дубандан чогулган жакшы көңүлүңөр, жүрөгүңөр бири бириге келген адамдар экенсиңер да, пенделер. Мунуңар арта берсин, кудайдын көзү түз болсун. Алла силерди жаман нерседен, арам нерседен сактасын дайыма. Амин. Жолуңар шыдыр, жолдошуңар кыдыр болсун, өмүрүңөр узун болсун. Ниетиңер жакшы экен. Мына ушул баарыбыз чогулуп, бир Кыргызстанга бир пайдабыз тийсе деп же бир элдин бир муктаж деген көп да азыр, туура да. Ошого бир жардамыбыз тийип, элдин бир немесин көтөрүп чыкса деген ниеттериңер бар экен. Ооба. Алла колдосун, ниетиңерди Алла кабыл кылсын. Анан жанагыны айтып коеюнбу? Мына баарыңар дос экенсиңер, эми бул немеде карабайт да, достук ушундай болот. «Эх, досум, – дейт, – өмүр деген аргымакпы, – дейт, – шашабыз карап алып алды жакты, – дейт, – жакшы деген күндөрүң өтүп кетет, а бирок канча болсо да ыйласак да, эч кимибизге кайрып бербейт ал куракты», – дейт. Ап, баракелде, машалла. Анан да бир экөөчү айтып коеюн, э. Айтыңыз. Жалгыздап калбасын анан. Ооба. «Өмүр кыска, – дейт, – ыйманыңды түптөгүн, – дейт, – иште, бирок дүнүйө артынан түшпөгүн, – дейт, – чуркап жүрүп мал мүлк байлык топтойм деп сезбей калба өмүрүңдүн бүткөнүн», – дейт, айланайын. Ап, баракелде, машалла. Эми, аксакал. Дагы айтам азыр. Айтпай эле коймо. Айтыңыз, айтыңыз, айтыңыз. Көлдүккө жакпаса, айтпайм. Айтыңыз, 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 бизге жагат. «Жашоонун, – дейт, – тоголонгон ташындайбыз, – дейт, – жамгырдын бир төгүп кеткен жашындайбыз, – дейт, өзүбүз өлбөөчүдөй болгон менен өлүмгө саат сайын жакындайбыз», – дейт. Өлүм да как болот, балдар. Эмне деген адамдар жатыр, мына карап көрсөңөр. Мына силер жакшы, шүгүр. Мына мен деле шүгүр, мына 70теп калдым, айланайын, шүгүр мага. А менин досторум канча дегендер менен мыктылар, баатырлар, кыйындар, сулуулар, айланайын, байлардын баары эле жерге кирип кетпеди, айланайын. Өлүм как болот. Ошон үчүн жакшы нерсе жасагыла. Өмүрдү бар. Адал нерсе жасагыла. Айтканыңыз. Жаман нерседен алыс болгула, тиң шайтандан алыс болгула. Аралаштырып койдуңбу, бузат да, бузуп коет балдар, айланайын. Ошон үчүн жакшылык болсун. Айтканыңыз келсин, ай, рахмат. Дагы айтам азыр, дагы айтайын. Да. Айтыңыз. Да. Айтыңыз. Көлдүккө жакты. Көлдүк дагы ошондойлор жакшы айтат. Айтыңыз. Алда айтат. «Жашоо кыска, – дейт, – күндөр өтөт закымдап, – дейт, – жакшы күндү кармап калгын такымдап, – дейт, – күндөн күнгө баратабыз, байкасам, жаратканга улам сайын жакындап», – дейт. Балдар, жаратканга баратабыз. Ошон үчүн мына ушул бүгүнкү кандай сонун эс алуу болот. Өтө сонун. Төбө сойсоңор деле бирөөнүн келбей калышы мүмкүн, кандайчы. Бирок Алла баарыңердин башыңарды кошту, насип кылды, отурсуңар. Жарым саат болсо да, бир саат болсо да сонун болот, отурсуңар. Айтканыңыз келсин, чоң. «Тагдыр сенин, – дейт, – улууңду кичүүңдү карабайт, – дейт, – өмүр сенин секундуңду, мүнөтүңдү, секундуңду санабайт, – дейт, – кайрымдуулук, соопчулук кылып кал, картайганда сени эч ким карабайт», – дейт. Ап, баракелде, мына аксакалга катты Болсо керек, э. Ай, азамат, Алла ыраазы болсун аксакалга. Ата деген бир өзүбүздүн көкүрөгүбүздөн чыккан үч.